Кечелелек районундагы Исфана Кайрагач жолунун 13 чакырымында 2 Honda үлгүсүндөгү жеңил автоунаа кагылышып, 2 киши каза болуп, 7 адам жаракат алды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, кырсык болгон жерге куткаруучулар барып, унаада кыпчылып калган кишинин сөөгүн чыгарып, милицияга өткөрүп беришкен. Жабыркагандар тез жардам менен Сүлүктүү шаардык ооруканасына жеткирилди. Кыргызстанда 48 айда эле 497 адам жол кырсыгынан каза болду. Бул күнүгө 2 киши көз жумат дегенди билдирет. Кырсыктан каза болгондордун басымдуусу 5 жаштан 29 жашка чейинкилер. Жаракат алгандардын көпчүлүгү дагы ал күчкө толуп турган адамдар. Ал эми Кемин районунда 2 ай мурдагы жол кырсыгында мүрт кеткендердин жакындары 13 сентябрда башкы прокуратуранын алдына митингге чыгыштылар. 6 кишинин өмүрүн кыйган аварияга күнөөлүү экени айтылган адам жоопко тартылбай жатканын айтып даттанышты. Кактус медиа басылмасы кабарлагандай, чогулгандар кырсыкка себепчи болгон айдоочунун тууганы башкы прокуратуранын мурдагы кызматкери экенин, ошондон улам иш жылбай жатканын билдиришкен. Наразы болгондор менен башкы прокуратуранын өкүлү жолугуп, тийиштүү органдарга арыз жазуу боюнча сүйлөштү. 22 июлда Бишкек-Нарын-Торгарт автожолунун Кеминдеги бөлүгүндөгү 2 автоунаа кагылышып, 6 киши мүрт кеткен.